27-ші түні деп тұрауыз. Құда қаласа қадыр түн болып қалу ұқтымалы бар. Қадыр түн болып қалу ұқтымалы. Көрек, мұны шыл бүгін көгінгі түшет. 27-ші түн дейбіз. Бұрық еч кем, бұл түнді жүз мө жүз шексіз Қадыр түндін тағы өзү мындан басқа күн кадыр түн емес деп айта албайт себеп дегенде ағадағы өзіне лайықты сөздер бар пайғамбарымыздан хадис бар бірок көпшілік үммөт ушул жыйырма жетинчи түндөн үмүт кылат кадыр түн болуп калса деп анан бул жыйырма жетинчи түндөн болуп калууга да бир ә, нече бар қандай бол болсын әме, біз эч мұны муну жүз ушундай деп айтпағандан кейін, бүгін көкін қадыр түн екен деп айта кейін, бүгін көтінді тек қана үміт қылып қалауыз құдайдан, қадыр түн болсын деп ниет тілек, дуада, ибадатта ушундай деп үміт қалауыз, инша иншаалла себеп дегенде буга көп уктуңуздар пайгамбарыбыздын айткан хадистері, أرزه رمزان ضم فصيلته تورس بارد بري صحيح مسلم دا إمام مسلم رواية قلت حدثني زهير بن حرب قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي أن يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة حدثهم عزريت أبو هريرة رضي الله عنه سيد قنكن ана расулаллах саллаллаху алейхи васаллям бул кии айтат пайгамбарыбыз айтты дейт мн ким рамазан айынын орозосун тутсан ыйман келтирип орозонун фарз экендигин мойнуна алып ооба орозо бизге мусулмандарга парз деп иман келтирип рамазанды кармаса ихтисабан дегені анандағы ұшы қармағанда, яны талабан лил әжри әхирати, әқирати. Ақыретті шумаға соғып болсын, орызуымдың ақыретті соғу тейсін десе. Шынты анан орызуыны қармаса, пайғамбар ұзайтты ғуфира ләху ма мин зәнбихи. Анын бұға чейінкі өткен күн өлерінің бары кечірілетті. Мұрынқы сауақтардағы ескерткен біз, бүгін дагы айтабыз бұл күнөөсүнүн бары кечирилет дегенде бұл мұндам мурунку кылынган кичине майда күнөөлөрүнө тиешелүү чоң күнөлергі мунун тиешесі жоқ дейті алымдар. чоң күнөгі өзінші тооба кылыш керек Бұл бул орозо менен кечирилип күнөлердің бардығы баардыгы кей күнөөлөр болады. Бұл бір хадис демек бұл хадисте эмнени айтып атат рамазан айынын парыз экендигин сөзсүз иман келтіріш керек кээ Ке өлір, рамазанды қармайды орозо кармайт тез орозо кармайт экен деп анын мойнундагы парыз экенин дагы ойлобошу да мүмкүн біз биз мусулмандар да, исламдагы беш парз десек ошонун бирөөсү ушул орозо рамазан айының орозосу Сөзсіз мұның мойныңыздағы парз екенін білішіңіз керек рамазан айының орозосун қармағанда бұл менің мұсылман қатары мойныңдағы парыздардың бірі деп мойын қалып, анан ушу дағы соғып үміт қылышыңыз керек анан қайтылғандай бұға чейін кө күнөөлөрүңүздүн кечирилишине себеп болады. Дағы бір хадис бұға улайэле ушул эле уландысында айтат «Мен қағме лейлетел қадри іімінең өхтісі бен» «Қадыр түнді кімде кім» «іман келтірип» «Құдайдан сауап-үміт кіліп» «Қүтсе» «ібағдат кілсе» «Қағме» деген сөз Арақ тілінде «мен қағме лейлетел қадри» дейді «шол түні» Ибадат менен өткөрсе» деген мәніні біреті» «Намаз бұ» куран оқып зикир чалыппы же үй бүлөсүнө қызмат қылып кылыппы кээ бар оруған адамдың жанында отуруп ооругандарды карап атышы мүмкүн каалагандай ибадат кыла мүмкін. мүмкүн бүгүнкү күндө элибизде ошондой ооруда күчөп тұрған учур бүгін жапырт баарыбыз дуба құдайын кудайым буюрса өздерін ушундай қиыншылықты көтөрсүн эл башына түшкөн қиыншылық күндер бұға чейин кудай кечирсин бір кандуу күндер өтіп кетті құдайым ушул айда өткөн рамазан айында өткөн барлық момун мусулман бір туугандарыбызды күнөөсүн кешіріп ошол өзінің рахматына райымын алып бейішінен жай беріп күнөөлөрүн кечирип тозоктон азат қылсын ұлайым себеби ушул нәрселердің баардыгы рамазандын ичинде бар құдайым ырайымын ала тұрған он күн бар кудайымдын кечирими бола тұрған он күн бар мына біз ақырқы он күндүктө ушул тозоқтан азат қылу он күндүгүндө турабыз ушул акыркы он күндүктө өтүп кеткен бир туугандарыбыздын кудайым кечирле күнөөсүн кечирип бейішінен жай берип тозоктон алардын азат кылсын ылайым ооруп аткандарга кудайым шыпаа берсин эгер кимде ким ор оор жумуштарда болуп калса бүгүнкү күндү қандайдыр бір ибадат менен толық өткөрө албай кала тұрған болсо аларга да бір сөйінші, құдайым ушу мынагу жоқ дегенде еркек адамдар бүгінгі күнде азыркы мына құптан намазын тарауи намазын жамаат менен оқып қалса, бул дагы жакшылыкка илешкен катары болуп анан бұл жерде ушул бір кадыр түндү ким иман келтіріп құдайға мынау орозонун парыз екендігіне кадыр түндің ушундай қадірлі экендигине құдайым қадыр түнді миң айдан артық қылып койгонуна иман келтірсе анан ушул күнү кылынган амалынан сооп үміт қылып амал қылса бүгін түні анда буга дагы деп айтты Бұл адамдын дагы өткөн күнөөлөрү кечирилет деди ушунда деген кезде бул кадыр түндү кимде ким түндө ойго туруп кудайга ибадат кылып тоссо ар ким кадыр түндө ар кандай тосып келип буга чейин көптөрдүн ою ар башка ар кандай ойдо болгондор бар билебиз илгертен эле кичине бала кезибизден кээ бирөөлөр жөн гана шептеп уктабасам болды дейт ибадат менен іші жоқ уктабай эле отырса болду тамақ жеп ичип отурабы ырдап отурабы бийлеп отурабы иши кылып кадыр түндө таңатка тұрсаң болды турсаң ә, болду бол, деген түшүнүгү бар Бұл көп эле тура туура жакындабаган түшүнүк болып эсептелет бұл хадисте пайгамбарыбыз аманкама деген кезде көбінше бұл түнкү ибадат айрықша намаз көптөр азыр сурашы мүмкүн ойлошу мүмкүн азыр да отуруп ойлонуп атышы мүмкүн эмне кылып өткөрсөм экен кээ бирөөлөр шашылып далбастап бул түндү азыр кантет экем каерге барат экем эмне кылсам экен деши мүмкүн шашылыштын эч кандай зарылдыгы жок кудайга шүгүр таң атканча мүмкүнчүлүк бар түнүңүздү бир нече бөлүккө бөлүп алышыңыз мүмкүн каалагандар намаз окусун каалагандар билгендер куран окусун білгендер зикир қылсын пайғамбарымызға салават айтсын құптан намазына барсын құптан намазын жамаат менен окусун адамдар аялдарға зарыл емес аялдар үшін үйді дағы оқылған намазы үйдегі қылған ибадаты үйіндегі қылған қызматы бардығы сооптуу амалдардан бүгінгі күнде мына бүгінгі түнү дағы атайын қадір түн деген ниетте көпчүлүгүбүз тосып атауыз, құдайым қабыл қылсын, кім қолынан келген амалын қылса жақшы болады ким қайсы амалды жақсы қылса ошону қылса жақсы болады бирөөлөр бар Құранды жақсы оқиды Құран окукан кезде иманы көтеріліп, құдайға жақындаған өзү сезіп, ыйы келип келіп келип күнөөсүн эстеп тооба қылышы мүмкін бүгінгі түн тоба түнү болып есептеледі егер күнөөм көп деп эсептегендер күнөөсү эсинде тургандар эстеп тооба кылса жакшы болот өнөрүңүз куран окуганды жакшы билсеңиз окуңуз куранды бүгүн аз болсо дагы эң азы беш аят болсо дагы куран окуй алсаңыз куран окусаңыз жакшы болот намаз окуганды билесизби окуңуз канча колуңуздан келет чарчаганча окуңуз сөзсүз эле саналган бир рекеттерге чектебеңиз

пайгамбарыбыз айтат экенка маня кимде кім ушул кадыр түнді тоссо ибадат менен өткөрсө анан дагы ушул кадыр түнгө туш келип қалса дейді кадыр түн деп ниет қылды анан кадыр түнгө туш келип иманан айтат анан дагы иманан пайгамбарыбыз деп айтты окшойт дейт анын күнөөсү кечирилет демек кадыр түнгө туш болған адамдын түндө анан қиям кылып кудайга ибадат кылып намаз оқып турса анын күнөөсү кечирилет дептир ушунда эми жанагы кадыр түндү канчасын кээ бирөөлөр таң атканчабы же бир аз эле башында эле кадыр түндү тосуп койсо да болобу дегенде аалымдардын мындай сөзү бар من قام ليلة القدر إلى الآخر وهذا اللفظ هل يقتضي قيام تمام الليلة أو يكفي أقل ما ينطلق عليه اسم القيامة وأجيب بأنه يكفي الأقل وعليه بعض الأئمة حديث إلى من قام كم ترسى دويت ترسى دي شو اويغو ترسى إبادة من ترسى قدر تندو دي دي. ошондо күнөз күнөөсү кечирилет кадыр түндө турса анын кадыр түнгө туш болсо деди ошондо кадыр түнгө турса кадыр түндө ибадат менен турса деген ушу кадыр түндү таң атканча толугу мененби Мана түн азыр шам убактысы күн баткандан баштап түн башталды түн Қадыр түнү башталды эгер ушу бүгүнкү түн кадыр түнгө туш болуп калсак кудайдан үмүт кылабыз анда қадыр түн башталды ушу шамдан кийин эле күн батыш менен эле ушундай эми ертеменен таң атқанға чейін түн да таң атқанға чейін күтін толугу менен ойгоу болып, ибарат менен болуш керекпи же бир аз же бир аз да болсо эптеп түндү өткөрүп куптан намазын жамаат менен окуп да болобу деген суроого берді жерде айтып кейбір оламалар айтаткен бир уламалар айтат Азырағы аалымдардын ойгоп тұрып, ибадат кылып құдайға жалынып жалбарып билген құдайға ибадатын кылса таатын кылса анда ошол қадір түнгө жетишет мына хадиске тура келет деген сөздү айтат экен эми ошондо бир азыраагы дегенде канчалык десекээ бирөөлөр айтат экен ушу куптан намазын жамаат менен окуса дагы ушул баягы қадір түндү

Илля ида қаума күлләха ау аксараха. Егер бүгінгі түндің же толығы менін таңатқан ша тұрса, же жоқ дегенде көбір өгін, ибадат менен өткөрсі, ошондан анты жоғырқы хадиске, кем қадыр түнгі тұш болып ибадат қылса, анда аның күні өз деген ғанан тұш болып дейдікен. Құлту қауылуху мән яқым лейлетіл қадри, мисле мән ясым яу мән فكما لا يكفي صوم بعض اليوم ولا أكثره كذلك لا يكفي قيام بعض ليلة القدر ولا أكثرها وذلك لأن, لأن ليلة القدر وقعت مفعولا لقوله يقم فينبغي أن يوصف جميع الليلة بالقيام لأن من شأن المفعول أن يكون مشمولا بفعل الفاعل فافهم كذا في عمدة القاري بكشي إمام مسلم صحيح шархтап түшіндіріп, айтып берген адам бул киш ушуга токтолуп атат бужерде ханафилерден ә, сахихул қари деп китептин аты бадруддин Айни шындай деген сөзі бар екен пайгамбарыбыздан екі хадис бар дейді. бірі бири ясум яман деп келет дейді. ким бір күн орозо тұтса деп ошондо ким бул кадыр түнде тургузса дегенде анан бір күн орозо тутса дегенде бір күн орозо дегенде бир азын эле тутуп койсо орозо орозо болбойт го дейт же бир күндүн көбүрөөгүн деп түш болгончо асырга чейин орозо тутуп қойса орозо болбойт да дейт ошол сыяктуу жерде дагы ким орозо тутса бір күнү дегендей эле ким бул түндү ибадат менен тургузса дегенде азыраагы же болбосо бир аз көбүрөөгү деген эле туура келбейт го дейт Жақшырағы бұл түнді қадір түнгі туш болайын деген адам жана хадистегі келген адамдардың катарына кошулуп күнөөм кечирилип биротоло тазаланып қалайын деген адам болса, анда қадір түнді таң атқанға чейин тоскону жакшы дейді таң атқанға чейин ибадат менен тұрғысса, ошол жақшы болады дейбіз дейді. Ем бұл сөз кимдин мүмкүнчүлүгү бар болсо қолынан келсе ден кыйналбаса анда ал адам таң аткыча ойгоо болып, ибадат менен жөн гана ойгоо болып эле отура бербестен бир да болсо билгенин кылса эң жок дегенде арабча Құран окуй албагандар кыргызча кураны болсо дагы Құдайдан үмүт қылып, кечирим сұрап, эки рекет намазын окуп намаз окуй албагандар жок дегенде билген зикирин айтып ибадат жөнүндө өткөрүш керек болуп атат да ибадаттын түрүн кылыш керек колдон келсе билгендер билген ибадатын кылсын бул кадыр түн ушундай дегенде кечирилет деп атат буга чейинки өткөн күнөөлөрү кадыр түнде мындай түн өзү башка түндөрдө болбойт да Бір жылдың ішінде мындай түн жоқ. жөн бір бир түндү таң атканча ибадат қылып қойсаң буга чейинки өткен күнөөңдүн баары деген түн жоқ өзі. бұл бир эле түн. түн мындан мурунку азыркы хадисте айтканбыз эгер кім рамазанды ошентип иман келтіріп, парыз деп сооп үмүт кылып кылса мында да ошол мурунку күнөөлөр кечирилет деген

кээ бирөөлөр да азыр екі хадис біріншісі айтты кімде кім орозо рамазан айынын орозосун кармаса ыйман келтирип сооп үмүт кылып анда буга чейинки күнөөсүнүн баары кечирилет деди экинчи хадисти ушуга улай эле кадыр түнді кімде кім ұшынтып ибадат менен өткөрсө таң атқыша анда анын да мұрын өткөн күнөөлөрү кечирилет деди екі хадис мындай карама келіп қалғандай жоқ болған жоқ жокпу дейді десе бужерде айтат жоқ қарама қаршы болған жоқ себеп дегенде экөөсү тең мурунку өткөн күнөөлөрдү кечире тұрғандай жарамды ийбадат дейді рамазан өзі дағы ким орозосун тұтса еле себеби кээ бар мисалы да ал сөзгө қарағанда биринчи хадисте ким рамазан айының орозосун тұтса деди көп киши билебиз рамазан айынын орозосун толук тута албай калат бул рамазан айынын орозосун толук туткандарга айтылып атат анда ал адамға, дағы дагы бір жақшылық сыйлық ошоға ошого чейинки бүт күнөсү кечирилиши мүмкін екен. Кейбір бір бир бар аял затынан бар көпчүлүгү бір ай орозону толық қармай албайды. аларда ошентип етек кири келіп калат орып төрөп түшіп калат же дагы башка бир себептерден анан алар толық отуз күн қармай албайт Еркектердің арасында деле андайлар көп азыр ооруп аткан бир туугандарыбыз көп Кейбір бирөөнүн өмүрү зорго орозонун жарымына эле жетиши мүмкүн кээ бирөөлөр дагы башка себептерден улам орозону толук кармай албай ачып алат да анан карасаңыз бул алланын рахматын ушул орозону толук кармаганда бир шанс болот эле бүтүн ошого чейинки күнөөлөрдүн баары кечирилиши мүмкүн эле эми ага жетпей калды жетпей калган бир туугандарыбыз абдан көп толук орозону кармай албагандар абдан көп алар эмне кылат аларда дагы бир шанс бар кадыр түндү акыркы он күндүктү күтүп анын ичинен тагын Тақсандағы мына бүгүнкүдөй жыйырма жети анан жыйырма тогуз анан акыркы түндү дагы отузунчу түнді дағы қадір түн қатары тоссо жақшы болады аларга 30 күн орозону қармай албай қалғандары үшін қарасаңыз бұл қадір түн бір чоң шанс чоң мүмкіншілік. ушу қадір түнге туш болып таң атқанша, ибадат менен болсаңыз, қолыңыздан келишинче анда ошого чейинки болгон күнөөңүздүн кешіріліп қалышы анық болып атат пайғамбарымыз хадис айтып атат анан дағы бири аалымдардын сөзү да бұл бул сіз сиз азыр канчалык айтылган сөзгө маани берип атасыз демек екі хадис айтылып атат да қайталап айтайын бүгін эми ниет қылғандар бар жаңыдан құлақ салып угуп аткандар болсо екі эки хадис бири кимде ким рамазанның парыз екеніне иман келтіріп ақыретте маған сооп болсын деп үміт қылып, рамазан айын қармаса, деді, толугу менен аға аға чейінкі бүт күнөөлөрү кечирилет деді. Бұл бір. Екінші хадис ким кыям бул кыямул лейл кылып лейлатул яғни түн күні ибадат менен таң атқанша өткөрсө мында дагы қадыр кадыр түн екеніне Алла Тала Құранда айтып тұр, бір түн бар екен. Мен айдандағы артық екен. Мен ай деген бұл 83 жыл 4 ай болып қалат екен. Мұны ұшынша уақыттан дағы артық болған, бір адамдың өміріне барабар болған уақыттан артық болған түн бар екен. Ұшыл түнді Құдайым жаратып Атайын ұшыл түн үшін Құрандың 114 сүресінің бір өсі ұлайлатұр қадыр сүресіні Суратул қадыр деп кадыр сүрөсү деп айтылат экен демек ушудан сооп үмүт кылып куранда кудайым ачык эле миң айдан артык дептир бул түндү жөндөн жөн эле түндүн өзү эле эмес түндүн ичинде кылынган амал дагы ошол миң айдагы кылынган амалдан артык бирок ошол жана миң айдын ичинде кадыр түнү жок миң ай да мисалы бизде азыр он эки ай болгондо бир жылдын ичинде бир кадыр түн болуп атпайбы ал жанагы миң ай дегенде миң айдын ичинде кадыр түнү болбогон миң айдан Бізді мынабу қадір түн артығырақ болады екен Емнес артық, ішінде қылынған амал артық. Бір түндегі қылынған ыхлас артық. Бір түндегі қылынған соғып артық. Бір түндегі сіздің жақшы ниетіңіз 83 жылдан ашық болған миң айдан артық. демек бүгін колуңуздан келеби кичине болса да ниетіңізді дағы түздіп. Ықыласыңызды келтіріп. Құдайға болгон тообоңузду түздіп қаншалық болып бүгін бир аз болсо қаншалық канчалык ыкласыңызды келтире аласыз кичине күнөөлөрүңүздү іздеп, Құдайдан, эстеп Құдайдан кешірім сұрап, тооба кылып бір ыклас менен өзүңүзчө бир эки рекет намаз оқып алладан кечирим сұрап колуңуздан келеби бирөөгө садака кылып таң атканча болсо Нелі мнели жақшылық жакшылык бүгін алат түні түнү кыла ибадаттан егер үйде жалғыз отырып қалсаңыз үйде жалғыз отырғандар ушу алаксыбайын деп болса дагы кичинекей сууду жаныңызга коюп алып кыбыланы карап жайнамаздын үстүндө кураныңызды бул жерге коюп сууду бул жерге улам эле ары бери туруп барып анан көңүлүңүздү алаксытып аяка биякка карабай жаныңызга керектүү нерсени коюп алыңыз таң атканча ашып кетсе бир жарым литр бир литр суу керектир сизге ооз жапканга чейин ошону жаныңызга коюп жайнамазды карап отуруп жакшынакай алаксыбай құдайдан каалаган кечиримиңизди сурап ибаратыңызды кылып иши кім қандай кандай көңүлүнө туура келет эмне кыласы келет эмнени кылганды кыласы келет кээ бирөөлөрдүн мисалы жакшы азанды укканды кыласы келиши мүмкүн а мейли башка ибадат кыла албаса арабча құран окуй албаса намазды да түзүктүп оқып, этегине чейин ыклас албаса анда ал адам дегенде ушу азанды құранды ұғып болса дагы қойып алып ошого ыкласы келсе кудайды эстеп илағысы келіп ыйы келіп кешірім сұрап жалынып жалбарса мейлі бул дагы жакшы амал жанагы эки хадисти демек екінші хадис ушу кадыр деп атады қадыр түні кейбір бир бір бир ден соолугуна байланыштуу же башка себептерден улам азыр рамазан айын толық тута албай қалды да орозосун анан алар эмне болот ошондо буга чейинки рамазандын берекесинен жанагынтип өмүр буга чейинки кылган күнөөсүнүн баары кечирилет дегенге килишпей калды да мына ошондой бир туугандарыбызга караңыз алланын рахматын мына акыркы кадыр түндө дагы бир мүмкүнчүлүк болуп атат ушу кадыр түндү бир түндү кээ бирөөлөр бар 30 күн орозо тутат бирок отуз күнү бою ыхлас келтире албай калышы мүмкүн да ыхласы келбейт кээ бир күндөр ушул зорго эле өзүн кыйнап ыкласы келбей Озын ачып жібергісі келіп напси оңолгур азғырып адамды анан дүниеге біз күнә қылып жіберіп рамазандын ішінде дағы. ыкласың жоғалып орозоң орозого окшобой ашылып қалғандай тамақ жебесең деле қызықтай болосуң ошондой дагы болгон иши кылып рамазандын ичинде кээ бирөөлөр отуз күн ошондой болушу мүмкүн ыкласы жок эле орозом быйыл орозодой эле болбоду -бол -бол деши мүмкүн аларға дагы бір мүмкүнчүлүк кадыр түнде жоқ дегенде бір түн таң аткыча ыклас кылыш біраз аз жеңилирээк болот да отуз күнгө карагандачы алла райымды зат ушундай кичинекей бір түнді дагы деп атады таң аткыча эле колуңуздан келеби кичине ыклас кылып коюңузушинтип мына екіншісі кадыр түн күні кем кичине ибадат кылып таң атқанша кадыр түнді тосса анда ыйман келтирип кудайдан сообн кылып буга чейинки күнөөбүздүн баары кечирилет дейт бул дегени бул киши айтатдейт бул кадыр түнгө ушундай мүмкүнчүлүк берилип атканы ушуга чейинки өткен күнөөңдүн бары кечирилет дегені бұл рамазан айын толық орозосун тута алмағандар рамазан айын толық тараби намазды отуз күн катары менен окуй бар ошолорго айтылып атса керек дейді да Және біз үшін түп, рамазан орозосын тутса Рамазандың түндөрін намазды атқарса дегенді, кейбір бір бир 30 күн орозону қармай албайды, кейбір бір бир 30 күн тарай оқи албайды. Қалып кеткен ошондо анын мурунку бары баары қалды кечирилбей қалғандардың қатарына илинип қалды да толық қармай албай қалды толық тарай окуй албай қалды рамазан түндөрін ибадат кыла албай қалды емне қылат десе мына ушундайларга құдайдың рахматы рамазан айынын кенендигин берекесін жакшылыгын қарасаңыз акыркы он күндүктүн түндөрүндө так түндөрүндө ушинтип кадыр түнді іздеп дағы чоң бір мүмкүнчүлүк шанс бар екен сіздің бұға чейинки болгон күнөөлөрүңүздүн баардыгы кечирилип калышы мүмкүн екен демек же 30 күн орозо қармады, 30 күн таравиге барды мечитке де барды башқа да кылды келгенін қылды кылды бирок ыхлас келбей койду кудайдан сооп үмүт кылган жок кээ бир жерлеринде мүмкүн бир нерсе напси азгырып аралашып кетти сен көр мен көр ел көргө кожо көрсін болып кетті, мысалы. бул қиын, кыйын ооба бар баарыбызда алып таштай албайт экенсиң колдон келишинче адам ыкылас кылат ошон үчүн пайгамбарыбыз ким қолынан келишинче кудай да құранда айтады мен буйруган буйруктарга силер қолыңардан келишинче аракет кылгыла дейді ушу колуңардан келишинче ким колунан келишинче амалын кылсын да калганын аллага тапшырсын караңыз айды аның ішінен анан дагы кечки орозосу күндізгі ғана же кечки біраз аз намазды анан келіп алардың ичинен акыркы он күндігінің ішінен бір қадыр түндү кудайымдын райым ушунчалык экенин пендем эмне болсо дагы кичинекей шылтоо менен менің кечиримиме илешип қалсын деп атат да алла пендем біраз болса дағы алсыз алсыз көр пендем күнөөсү кечирилип бейішке барып қалу жолын көбөйтүп атат кудай бизге алланын ырайымы биз ошону мындай бізге бизге тартуулап кейін кийин кээде ушуну билиш керек да алла таала бизге ушунчалык кудуреттүү зат бирок райым қылып, ушунчалык өзүнүн боорукерлигин мейірімділігін, кешірімділігін көрсетіп атат кудуреттүү зат екендігін көрсетіп атат улам бұға илешпегениң мына могуну кармачы 30 күн орозо тута албай мына жоқ дегенде монндай жақсылық қыл. 30 күн тарау намаз оқи албай қалғаның жоқ дегенде монгу кадыр түнгө туш болып кечирилип калчы деп атат Жоқ дегенде кадыр түнгө туш болып бейішке кіріп калчы бир аз да болсо деп анан ушу кадыр түндү издечи деп 30 күндүн ичинде акыркы 10 күндүгүн етегіне жашырып біраз аз кичине қылып кылып коеюн дағырайын ырайым кылып алла таала ұзға айттырып 10 күндің, ақырқы 10 күндің тақ күндерін түндөрүндө деп атат так түндөрүндө Бүгін ошондой так түндөрүнүн бири экен бір туугандар демек бұл хадиске қарап, эгер ушул түнді қолыңыздан келеуі? кадыр түн деп біліп, үміт қылып алладан қолыңыздан келген ибадатыңызды қалыңыз қалыңыз, аудан жақшы олып. құдайым Құдайым қылсын бүгінгі Бүгін өрді өрді Құдайым құтты қылсын берекелі кылсын қылған ибадаттарыңыздар құдайым қабыл кыла тұрғандай ыхлас менен болсын. эл жерибизге динибизге эл башындағыларға дуа кылганды унутпайлы алла таала берекесин берсин кудайым қырғыннан кыргындан сақтасын сактасын ә, мынау бул жазыбыз мына орозо ә, туш келді берекелүү жаз алайым ылайым ә, күзде мол түшүм менен элибизге құдайым ушундай берекелүү түшүмдүү быйылкы жаңа жылдың ушул жаңы эл басшылары менен башталып атат құдайым эл башындагыларга иманын сап берсин элдин үшін аман қылсын құдайым элди ә, ойлой тұрған елдің қамын көргөн басшылар келсін еліміздің дағы ырыскысы кең болсын мына рамазан ішіндегі жанагындай күндерде өтіп кеткен бір туугандарыбыздын күнөлөрүн өздерін Құдайым кечирип бейишинен жай берсін. Мұндан нарқы орозоны айтқа дейірі рамазан айын орозосун толық кармап Құдайым бар баарыбызды кадыр түнгө туш қылсын, кылынган дуалардың бардығы кабыл болсын. аллахым элибизди аманшылық беріп асман жерден келген бале қырсықтан кудайым сақтасын жакшылык болсун бүгүнкү кылып аткан ибадаттарыбызды аллахым өзү кабыл кылсын баарыбызга элибизге жерибизге динибизге элдин сыртындағы жүргөн бөлөк жерде жүргөндөргө дагы дуа кылганды унутпайлы аман эсен іздегенін тауып, іздегенін Berekeli u falay lai meli kayıtı için kılgan sırtağı bir o zaman gelsin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed ve barik ve aleyhim bir ya rahmi.